Yağı Kırgızstan bolsa, yolun ar jağı Tajikistan. Bu fabrikalardan aldım bir hafta. İşte aşağıda magazinde işte trip çıkıp bu hafta da. Al şu neden ki gel. Yol... Tajikistan менен чек арада жайгашкан Борбордук айылынын тургуну 33 жаштагы Ахунжан Шакиров наабайканасы менен азык-түлүк саткан дүкөнүн 2 жылда 2 жолу жаңылаган. Биринчи жолу 2021 жылы апрелдин соңундагы чек ара чырында тонолуп өрттөлгөн. Кайра калыбына келтирип иштете баштаганда 2022 жылы сентябрда кайра жаңжал чыгып дагы өрттөлгөн экен. Бул чырда Ахунжан Шакиров сыяктуу Баткен облусунан жалпысынан 258 жеке ишкер 426 миллион сомдон ашык зыян тарткан. Ахунжан эки баласы менен мигрант болуп жүрүп, топтолгон каражатына ишкерлик кылып, туулган жеринде жашайм деп ойлогон. Россияга барып иштеп келип, şu akça çoğultup gelip şu kayra migrasyon bu ay deyip şu akta uzun uzun ayıldı öyle işteyim deyip magazin açtım. Birinci yol açtığımda May ayında da Tajikistan tarafı kolsalısı ile birinci yolu daha küyük ettim. İkinci yolu daha hareket kıldık şu ay. Açayı ettim. Biraz şey şu barğız keve kaldı da. Ушул эле айылда ишкерлик кылган Медербек Эркинжановдун да тетик сатып, автоунаа оңдогон жайы 2021 жылы апрелде, андан кийин 2022 жылы сентябрдагы чек ара кагылышында эки жолу өрттөлүп тонолгон. Ишкердин экинчи жолу өрттөлгөндөгү чыгым эле 4 миллион сомдон ашкан экен. Андан бери ушул чыгарыш кыйын болуп атат. Чыгарсак штраф. Ош Бишкектен кылак десек башты жок эле эсебич. Барабыз таппай келебиз. Чыкса 2-де, 3-де чыгат. О 2-3 клиент менен эле түгөнүп калат. Кайра эле ошо издей-издемей да. Беттен только Opel айда айткан. Леле көлөгүнө. Магазиндер соңо дедим, о паста бара да, эки жолу мынтип уруш болуп кетти, эки жолу тең уруп кетти көбүдө тең. Ишкерлер чек ара чырынан жабыркап, мүлкү, капиталы, бизнеси, каржысынан айрылып жатса, кээ бир ишкерлер кардарынан, соода өнөктөштөрүнөн айрылып жатат. Көкташ айылынын тургуну Нурбек Сапарбаевдин темир жаатындагы ишкерлиги 2 жылдан бери солгундап кеткенин, буга чек арадагы каттамдар токтоп, абал туруктуу болбой жатышынын таасири тийген. Ушул ишкерлик менен 10 жыл болду алектенгенибизге. Анан ушул чек арадагы кырдаал биздин ишмердүүлүгүбүзгө аябай эле таасирин тийгизип атат. Терс таасирин тийгизип атат. Азыр ошол 42 жылдан бери болгон окуялардан кийин баягындай көңүлү калып калды, кандай болду, баягы уже азайып кетти да кардарларчы. Лейлек районунун жаңы жер айыл аймагында эле 350 ашык кичи автобус, жүк тарткан автоунаалар, мөмө жемиш, оокат, азык тартып иштеп турса, чек ара чырынан кийин бул тармакта такыр токтоду. Бул аракеттен эч ким пайда тапкан эместей. Чек арабыз жабык, эки тарапка тең зыян тийип атат бул нерсени. Бир жөнөкөй эле мисал катары айтсам, мен билишимче ушул айыл өкмөттө 360 ашкан спринтер болгон экен. Эмеге чейин иштеп турган ошолор. Алар бүт Тажикстандан эмени фрукты эмелери чыгарып, жемиштерди чыгарып, Бишкекке жеткирип турган. Бул дегени 360 шопур, может быть, кээ бирлерде 2-ден болгон болушу мүмкүн. Бир канчадыр мындай эмели бизнесмендер, грузчиктер, ошолор баардыгы канча сатуучулар ошонун аркасынан үбүлө багып жүргөн. Эми бүгүнкү күндө ошол нерсе жоголду. Тажикстандын да Кыргызстан менен чек арага жакын айылдарында ушундай эле абал. Чек арадагы каттамдын токтошу соода экономикалык мамилени токтотуп, чек ара чырларынын улам кайталанышы тажикстандыктар үчүн да кыйла түйшүк жаратыптыр. Эч ким топкан эмес, мындан бага кем топмейди. Эч ким мындай абал жаралган учурда пайда тапкан эмес, таппайт дагы. Биздин денибизде кимде ким эки адамдын мамилесин бузуп ортосун алыстатса, ал жакшы эмес деп айтылган. Биз илгертеден эки кошуна катар мамиле жасап, тиричилигибизди чогуу өткөрүп, бири бирибизге таянып калган экенбиз. Соода алака токтогондон пайда болгон жок. Эл, ишкерлер жабыркады, экономикалык жактан зыянга учурашты. Карапайым тажикстандыктар бизге кайрылып жатышат. Бийликке жеткиргиле, мурдагы абалга кайталы. Базарыбыз, мазарыбыз, тойлорубуз бирге болчу. Кыйналдык деп жатышат.
жатышат. Базарыбыз, мазарыбыз бир дегени, мисалы, Тажикстандын Лаккон айылы менен Кыргызстандын Караваг айылынын ортосунда көрүстөн чогуу болгон. Эки эл да сөөктү ошол жерге жашырышчу. Ошол учурдагы мамилени кайра орнотушубуз керек болуп жатат. İnşallah şunun için kendimiz berge. Мамлекет аймактардагы ишкерлерди кармап калуу үчүн банктардан жана каржылык уюмдардан 25 миллион сомдой насияларын кечти. Жабыркаган ишкерлерге колдоо көрсөтүү үчүн 300 миң сомдон кенемте берип, каржылык уюмдардан алган насияларды кечип, туумдарын жеңилдетип, же мөөнөтүн узартып берди. Тажикстан менен чек арасын бир эле жол бөлүп турган Лейлек районунун Борбордук айылында 2 жыл катары менен жабыркаган ишкерлер кайра аракеттенип, ишмердигин түптөөгө умтулуп жатат. Бул чек ара маселелери чечилгенче деп күтүп олтура бербей, өз ара тирилликти, жашоону улантуу, кошуналар менен ымаланы тездетип калыбына түшүрүү үчүн кадам деп эсептешет. Азыр эми бияка айылдын ичиге ачабыз деп аракет кылып атабыз. Мурдагы дүкөн кайсыл жерде эле? Жолдун боюнда. Кайсы жол? Мына Тажикстан трассасы өткөнгө ошонун боюнда турат. Соода жакшы болобу эле? Соода эми жакшы болот эле. Тирикчилик өтүп турат. Анан бул жерге куруп атасың? Эми шеха өзүбүз иштеп, нөлдөн көтөрүп атабыз азыр. Бутуп калайын деди, азыр дагы эле иштеп атабыз азыр. Кайрадан мына өзүбүз ремонт кылып икем мен. Укам бияктан Навайханада нан жапат. Ошо жакта азыр мына жакты ачып алайын деп мына ремонт почти бутуп калды мына. Аракет кылып атабыз. Ошо биз эми шуга аракет кылып атабыз да, мамлекет даже аракет кылып элдерге кайрадан үй салып берип атат. Биз эми шуга аракет кылып биз магазин ачайык дедик. Жөн отурбай, ошо магазин значит жакшы болуп кетет баары деген үмүттө мен ачтым да кайрадан магазиндичи. Ахунжан Шакиров Тоокел деп кайра баштаган ишинин мындан ары дагы жанданып кетиши үчүн биринчи кезекте тынчтык керек. Мамлекет сууда жана кенемтөө үчүн берген каражат кайра күйүп кетпес экен. Чек араны чечип, чек аралаш аймактагы сууданы кайра жандантып, мамилени оңдосок болот эле дейт. Жанжал болгон учурда иш жакшы эле. Тадик тараптан туугандар эми чыгып, бизде мисалы муну продуктылар арзан буларга караганда. Бизден чыгып алып кетүүчү эле. Жакшы мамиле жакшы эле билем, ушундай эмелер болуп кетти. Алар эми азыр эми эки элдин жөнөкөй тургундары эмне дейт эле, кандай болсо деп. Менде тынчтык болсо, ошо чек ара маселесин тезирээк чечилсе, үйдөн нормальный эле отурабыз да, башка жака кетишке эмне жок. Ошо жакта төрөлдүк, ошо Кыргызстанды төрөлдүк, ошо жакта турушубуз керек да. Чек ара чечилсе, тынчтык орносо, баары калыбына келсе, анан ишкерликти кайра улантабыз деп күтүп олтурбастан, аракеттенип жаткан ишкерлер чек арага жакын жердеги дүкөнүн коопсуздуктан улам айылдын ичине жылдырып, ишмерлигин токтотпой абалдан чыгып жатышат. Аны бияка ачпай эле бияка чыктык да эми. Кайрадан дагы ошо нөлдөн баштап, уруштан кийин анча кыйналып калды баары эле. Ким ушу жеке иш кылган болсо баары эле кыйналып атат, битте менен эмес, баары элечи. Бири болсо экинчиси жок дегендейчи. Мурдагыдай болсо, конечно, элге жакшы да, аларга да, бизге да. Кыме чек араны. Эмбетте бүт эле ушу чек арадагылар бүт эле ушу бизнес менен алек да. Жер пермен да бар, бар эле, бар жоктон. Мынанту эгебиз, мынанту уруш болуп кетип эле бүт жакты күйдүрүп салып атат да. Абалдан чыгуунун бирден бир жолу бул тынчтык жана мамилелерди калыбына келтирүү. Эки тарап бири бирине артын салып, өз ара мамилени чыңдабай, сүйүр көрсөтүү менен бул көрүнүштөн чыга албайбыз дешет жергиликтүүлөр. Но бизди бүт Кыргызстан пасайын бага албайт да. Бизге ошо шартты түзүп берсе, элдер барды келди кылып, соодасын кылып, эмесини күнүмдүк оокатын тиричилигин кылса болот эле да. Мураса кылып чечишип алып туруп, дальше жакшы коңшудай жашашыбыз керек. Yakında mümkün bu agar bir qo'shni bo'lib qolsa, ikkinchi qo'shnisi azrincha azazdan bo'lsa da ikki taraf bir-biri bilan muomalani bekemdeguga harakatlanib, har bir institut o'z oldincha harakat yasab, ishkerlar, din xizmatkarlari, aqsaqallar muomalani chingdog'o umtilib jatishadi. Ekonomikalik muomalani chingdog'o bilan har tarafda umalani qalbiga keltirsa bo'lot degan Tojikistonning ukuli qiziqchiliklarning kesilishin tabu zarul deb sunishun aytadi. Арқа бар. Ошо арқа нимасы билан биз Лейлек районуна
Кыргызстандын Лейлек району менен биздин Гафуров району чектешкен жерде эки эл үчүн базар ачуу демилгесин ишке ашырыш керек. Мындан тышкары Лаккон айылыбыз менен сиздердин Карабак айылы чектешкен жерде ушундай эле эки эл үчүн базар ачууну сунушу көтөрүлүп келет. Бул демилгелерди ишке ашырыш керек. Эки элдин соода алака бириктирет, мамиле курулат. Бири-бирибиз менен ар тараптуу мамиле жасайбыз. Илгертеден эки эл соода саттык, туугандык катнашта болуп келген. Биз өткөн окуяларды эстеп олтура бербей, алдыга карай кадам таштап, бири-бирибизди кечирип, жакшы жашоону улантышыбыз керек. Бул эки элге да пайда алып келет. Биз кошуна эки эл, динибиз да, карманган баалуулуктарыбыз да бир. Биз ошол илгертеден берки мамилени калыптан durgudan ümit kılıp hareketlenip jatabız. İşkerlerdin çıkımların kalıbına keltirip andan ары элдин turmuşun bekemdep, çek aralaş aymaktarda kalıptın jaşap kalışı üçün бийлик тараптан да аракеттер болуп жатат. Чыгымга учураган ишкерлер үчүн алган насияларын кечип, кенемде төлөө иштери башталган. Чек ара чырында чыгымга учураган чакан ишкерлердин ээлеринин 80%ден ашыгына казынадан 300 000 сомдон кенемде төлөнү берилди. Башка чыгымдарды да толтуруу үчүн атайын комиссия иштеп жатат. İki районда атайын комиссиялар түзүлгөн, комиссиялар иштеп чыкты. Комиссиялар ар бир үйгө кирип, ошол үйдүн ээси менен сүйлөшүп, канча эмнелери бар экен, ошону менен бирге канча чыгым болду, канча залал тартты, ар бир үйдүн ээси кол коюп берген актыларга. Бүгүнкү күндө биз баарын топтоп, облас биз мамлекеттик комиссияга жибергенбиз. Буйруса мунун баарын мамлекет өз тартиби менен төлөп берет. Банктардан жана каржылык уюмдардан 25 миллион сомдой насиялар жоюлду. Чек ара аймактарындагы ишкерлерди колдоо, мындан ары ишти жандантып, кайра калыбына келтирүү үчүн жеңилдетилген насия берүү да каралган. Ишкерликти токтотпой, андан ары улантып, айылдарда орто чакан ишмердик менен алектенгендерди кармап калуу үчүн ар тараптан аракеттер бар. Изденип аракет кылгандар үчүн өкмөттүк эмес уюмдарда аракет жасап жатат. Ишкерликти колдоо борбору жана ЖИЯ менен чогуу Европа реконструкция жана өнүктүрүү банкы менен чогуу октябрь айынын башында ошол ишкерлерди, ошол жабыр тарткан ишкерлерди стресстен арылтуу боюнча Ош шаарында 2 күндүк тренинг, стресс менеджмент деп стрессти башкаруу, ошол стресстерден арылуу боюнча дагы иш-чараларды өткөрдүк. Буйруса мындан ары дагы ишкерлерге юридикалык жардам, бизнес боюнча бизнести кайра жүргүзүү боюнча дагы жардам, финансылык жардамдарды дагы колдон келишинче жүргүзөбүз. Өткөн жылдын 14-17 сентябрь күндөрү Кыргыз-Тажик чек арасында болуп өткөн кагылышта 258 жеке ишкердин чыгымы 400 миллион сомдон ашкан. Талапка жооп берген ишкерлерге 300 000 сомдон кенемте берилди. Мындан тышкары банктардагы жана каржылык уюмдардан насиялар жоюлуп жатат. 2021 жылдын апрелиндеги чек ара чырынан бери эки тараптын бийлик өкүлдөрү гана жолугуп сүйлөшүүлөрдү өткөрбөсө, жергиликтүү жарандардын ар тараптуу байланышы токтогон. Эки өлкөнүн товар жүгүртүүсү да дээрлик токтоп, экспорт, импорттоо да көлөм өтө эле кыскарып кеткен. Экономикалык жааттагы адистер, соода байланышты, өз ара карым-катнашты үзүү эки тарапка да пайда алып келбесин эскертип жатышат.